Экинчи голду жаратууда. 23-мүнөт. Абдуллага пас, бул жерде Даниэль Кулуев баш менен ойноду, дарбаза бош жана экинчи гол. Пакистан командасы, Абдул Самат экинчи голду жаратууда. 23-мүнөт жана Даниэль Кулуевдин ишенимсиз оюну болууда. Азырынча сөз жок. Буту менен ойнош керек эле бул жерде же болбосо аутка чыгарыш керек. Пакистан курама командасынын 9-номурдагы оюнчусу Абдул Самат. Мунун жыйынтыгында бош калган дарбазага оңой эле голду жаратып койду Абдул Самат. Жыйынтыгында азыр 0-2. Эми үч голду жаратыш керек биздин оюнчулар.